Адам баласынын кулк мүнөзү жакшы болсо кимге гана жакпайт? Саламатсыздарбы? Назарыңыздарда кайрадан эле сиздер менен этике теле көрсөтүүсү. Бүгүн автотранспортта жүргөн кезде эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Ушул туурасында кеп кылмакчыбыз. Автобуска жетишпей калдыңызбы? Оптимист болуңуз. Сиз кийинки автобуска эрте келдиңиз. Автобуска чыгарда түшө турган адамдарды алгач кое бериңиз. Биринчи аялдар, жаш балдар, улуу мундагы адамдар жана андан кийин гана сиз. Эгер аларга жардам берүүнү кааласаңыз, алгач уруксат сураңыз. Бош орунга жана айткандай эле улуулар, кош бойлуу аялдар алгач олтурушу керек. Андан соң бош орун калса гана сиз олтура аласыз. Олтурганда бутуңузду жайып олтурбаңыз. Башкача айтканда, олтургучуңуздун чек арасынан чыкпаңыз. Бирөөгө орун берип жатып, олтуруп алыңыз деп сылык түрдө кайрылыңыз. Жөн гана туруп кетүү туура эмес болуп калат. Ар кимди тигилип карай бербеңиз. Жана да башка жүргүнчүнүн эгер колунда телефон, китеп, гезит сыяктуу нерселер болсо, аларды көрүүгө, окууга такыр аракет кылбаңыз. Коомдук транспорттогу эң жаман адат ушул болуп саналат. Дагы бир маанилүү адеп, телефонуңузга чалуу келсе, акырын гана коомдук унаада экениңизди айтып, маанилүү болсо, акырын аз гана убакытка сүйлөшүңүз. Автобуста бир таанышыңызды көрүп калсаңыз, шыбыраган абалда сүйлөшүңүз. Өзүңүздүн жеке жашооңузду жарыя кылуунуздун кереги жок, ал ансыз деле жаныңыздагыларга кызыксыз. Жүргүнчү ташуучу унаада таштандыңызды калтыруу же терезеден улактыруу оюңузга да келбесин. Бул чегине жеткен адепсиздик. Коомдук транспортто уктап калуудан сактаныңыз. Эгер аялдамаңыздан өтүп кетчү болсоңуз, бул сизге бир канча түйшүк жаратышы мүмкүн. Коомдук транспорттон түшөрдө алдыңыздагы адамдын алдына өтөрдүн мурун анын кийинки аялдамадан түшөр түшпөсүнө кызыгып коюңуз. Негизинен этикет эрежелерине ылайык өзүн алып жүрүү оңой эле. Бул маданияттуулуктун чегинде сүйлөй билүү, кийинүү адеби, эмоцияны башкара билүү жана башкалар кирет. Дал ушул нерселерди чагылдырган этикет көрсөтүүсү бүгүн сиздер менен болду. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.